Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, туугандар! Ушул жерден өспүрүм тай сатылат экен. Медер экебизден маалыматын билели. Медер эке, жашынан баштайлычы тайдын. Жашы майда 1 жаш болот тайдын. 1 жаш чыкма экен да, 2024. 2024. Мына тору кашкы болгон, үч бүтө ал аяк экен. А бунун породасы кандай болуп калат? Породасы орловский да, ошо Абакандан келген да. Орловский. Бул привозной жылкыбы? Привозной, ооба. Келгенине көп болдубу? Көп болду келгенине, 2 ай болду. Мына, туугандар, келгенине көп эле болуп калыптыр. Ден соолугу таза, а? Ден соолугу таза. Ичип жеши бар жок жагы жакшы, а? Жок, баардыгына. Бою дагы өсөт да, кудай кааласа, булардын негизи. Бою 1,54 өсөт. Азыр да. Ушул 1 жаш, эми 1 жаш болот. Ушул турушунда 1,54. Ооба.